sabak. Саламатсыңарбы? Өз эне тилин сүйө билип, сөз байлыгын байытууга умтулган 1-чи класстын окуучулары. Азыр силер менен бирге алфавит сабагы. Алфавит китебиңерди окууга ыңгайлуу коюп, жазуу үчүн жазуу дептериңерди жана калем сабыңарды даярдап алгыла. Анткени сабак учурунда окууга жана жазууга карата тапшырмалар болот. Даяр болсоңор, сабакка көңүл бурабыз. Эле сабак. Анда балдар, сабакты табышмак менен баштайлы. Анткени табышмак табуу силердин ой жүгүртүүңөрдүн ачкычы. Жердин бети тоорсуп, бай чечекей жайнаган. Кудум боеп койгонсуп, жап жашыл бүт айлана. Бул кайсы мезгил? Балдар, адис деген окуучу табышмактын жандырмагын жаз мезгили деп тапты. Бирок табышмактагы бир сөздүн маанисин түшүнбөй калгандыгын билдирди. Ал кайсы сөз болушу мүмкүн? Табышмакка көз жүгүртүп окугулачы. Балким сен дагы ал сөздүн маанисин түшүнбөй калгандырсың. Ал тоорсуп деген сөз. Бул сөздүн мааниси жердин бети тоорсуп деген сапта айтылгандай эле, бул эриген кардын суусу жерге сиңип, жер бети жаңыдан кургай баштаган учур. Демек, кургайт, тоорсуйт деген сөздөр бири-бирине маанилеш сөздөр. Бул сөздү эсиңерде сактап, кебиңерде колдонгула. Анда балдар, бүгүнкү сабак өзүңөр байкагандай жаз мезгили жөнүндө болмокчу. Бүгүн чыгарманын мазмуну эмне жөнүндө экендигин билесиңер. Каармандарды атап, аларды салыштырып, жыйынтык чыгарууга үйрөнөсүңөр. Ырды көркөм окууга жана маанисин түшүнүүгө оор болгон сөздөргө карата тапшырмаларды аткарабыз. Анда балдар, чыгарманын мазмунун кунт коюп угабыз. Угуп жатып, ырдын көркөм окулушуна көңүл бургула. Даярсыңарбы? Болуп калды жаз кубак. Кыш кеткенде жаз чыгат. Жаз алдында ким турат? Бай чечекей биринчи баш чыгарып кымпыят. Кыш кеткенде жаз чыгат. Жазды тосуп ким турат? Калын кара чыйырчык учуп келе чуркурап. Балдар, ыр эмне жөнүндө болду? Ооба, ыр жаз мезгили жөнүндө болду. Ырды ким жазат? Албетте, ырды акын жазат. Демек, бул ырдын автору Байдылда Сарногоев. Ал Талас районундагы Будёновка айылында туулган. Эми балдар, чыгарма канча куплеттен жана канча саптан тургандыгына көңүл буралы. Ыр 2 куплеттен турду. Анткени 4 сап 1 куплетти түзөт. Санайбыз. 1-чи куплет. 2-чи куплет. Эми ар бир куплетте канчадан ыр саптары бар экен? Биринчи куплетти карайлы. 1 2 3 4 Экинчи куплетте 5 6 7 8 Демек балдар,
Ар бир куплетте 4-төн ыр саптарынан турду. Эмесе автор чыгарманын ар бир куплетиндеги айтайын деген оюн же болбосо ырдын мазмунун талкуулайлы. Ырдын эки куплетинде тең кыш кеткенде жаз мезгили келери жөнүндө кайталап, жаз алдында ким турат деген суроо аркылуу жаз мезгилинин алгачкы белгилерин сураган. Андан соң жаздын келишин билдирип, кар кетери менен байчечекей өсүп чыгарын, ошондой эле кара чыйырчык учуп келерин жазган. Анда буларды жаз кабарчылары деп атасак да болот. Анткени буларды көргөндө же чыйырчыктын үнүн укканда жаз мезгили келгендигин түшүнөбүз. Балдар, жаздын келишин дагы эмнелер аркылуу билебиз? Эстегилечи. Эми чыгарманы көркөм окуйбуз. Көркөм окууда ар бир сөздүн маанисин түшүнүп, сөздөрдүн тыныш белгилерине көңүл бурабыз. Үндүн кубулушун дагы байкайбыз. Анда китебиңердин 76 бетин ачып чогуу окуйлу. Даярсыңарбы? Анда баштадык. Болуп калды жазгубак. Байдылда Сарногоев. Кыш кеткенде жаз чыгат. Жаз алдында ким турат? Байчечекей биринчи баш чыгарып кымпыят. Эми балдар, экинчи куплетти өзүңөр окугула. Окуп бүтсөңөр, силерге түшүнүксүз же тааныш эмес сөздөрдү белгилеп, аларды атагыла. Адис өзүнө түшүнүксүз болгон бул сөздөрдү белгилептир. Кымпыят, чуркурап. Анда бул сөздөрдүн маанисине токтолсок, кымпыят деген сөз бул эч нерсени билгизбей, тыкан же чыкыйып түптүз турган абалды түшүндүрөт. Демек, автор кар толук кетелек учурда суукту сезбей, байчечекейдин мына минтип койуп өсүп чыккандыгын сүрөттөгөн. Ал эми чуркурап деген сөз бир нече куштардын ушинтип сайраган үндөрүн айткан. Демек, биз азыр ырды көркөм окууга машыгып, андагы мааниси түшүнүүгө оор болгон сөздөрдүн маанисин чечмеледик. Эми куплет жана сап деген түшүнүүңөрдү бышыктап, терип окуйбуз. Мен канчанчы куплетти жана андагы канчанчы сапты атасам, силер ошол сапты толук окуйсуңар. Даярсыңарбы? Баштадык. Биринчи куплет. Экинчи сап. Жаз алдында ким турат? Экинчи куплет. Үчүнчү сап. Калын кара чыйырчык. Экинчи куплет. Биринчи сап. Кыш кеткенде жаз чыгат. Эми биринчи куплеттин биринчи гана сөздөрүн терип окуйбуз. Кыш, жаз, байчечекей, баш. Экинчи куплеттин акыркы сөздөрүн терип окуйбуз. Чыгат, турат, чыйырчык, чуркурап. Ким туура таап жаңылбай окууга жетишсе, азаматсыңар демекчимин. Өз алдыңарча дагы ушинтип окууга машык кыла балдар. Жогоруда айтылгандай,
Сөз байлыгыңарды байытып, көркөм, түшүнүктүү сүйлөө менен бардык сабактарды мыкты окууга жетишесиңер. Ошондуктан билгениңерди бышыктоо үчүн сөз байлыгыңарды өнүктүрүүгө карата кийинки тапшырмаларды аткаралы. Биринчи тапшырма. Укканыңды жазып алсаң, эсиңде бекем сакталат. Андыктан бул сөздөрдү туура, сулуу жазуу менен бирге эсиңерде бекем сактап, кебиңерде колдоно алат деп ишенем. Анда туура отурабыз. Калем сапты туура кармап, дептерди да туура коюу эрежесин унутпайбыз. Даяр болсоңор, баштадык. Бул сөздөрдү туура окуп, аларды көчүрүп жазгыла. Тобор суп. Кымпыят. Чуркурап. Жаз кабарчылары. Экинчи тапшырма. Ушул жазган сөздөрдүн маанисин түшүнүүгө карата машыктыруучу бул тапшырманы аткаралы. Силер дагы дептериңерди алып, үлгүгө карата чогуу иштегиле. Таблицанын биринчи бөлүгүнө маанисин түшүнүүгө оор болгон тобор суйт, кымпыят, жаз кабарчылары деген сөздү жазабыз. Экинчи катарга ал сөздөрдү маанисин түшүндүргөн сүйлөм жазылат. Мисалы, тобор суйт деген сөздүн маанисин түшүндүрсөк, жер тоборсуп же кургай баштады. Кымпыят деген сөздүн мааниси байчечекей суукту сезбей кымпыят. Жаз кабарчылары бул жаз келгенин билдирүү. Жаздан кабар берет. Ал эми үчүнчү катарга ал сөздүн маанисин түшүндүргөн сүрөт тартылат. Эми балдар, кийинки тапшырмага көңүл бурабыз. Үчүнчү тапшырмада берилген сөздөрдү окуп, алардын маанилерин салыштырып, асты сызылган сөздөргө мааниси жакын маанилеш сөздөрдү үлгүдөгүдөй тегеректейбиз. Биринчи саптагы асты сызылган сулуу деген сөзгө жаз, татынакай, уялчаак, жөжө деген сөздөрдүн арасынан маанилеш сөз бул татынакай. Мисалы, сулуу кыз, татынакай кыз. Ал эми экинчи сапта тоборсуйт, кургайт, чуркурайт, чурулдайт. Кичинекей, кенедей, тырмактай. Амалкөй, куу. Эми кийинки тапшырма аркылуу сүйлөм жөнүндө билгениңерди эске түшүрүп, жаз кабарчысы болгон байчечекей жөнүндөгү аңгемеден үзүндүнү окуйлу. Ой, мен кечигип калганмын го, деп мойнун байчечекей созуп сыртка чыкты. Байчечекей сырттагы сууктан чыйыргып кетти. Ошол маалда, эй, сулуу, саламатсыңбы? Дегенсип, күн нурун чашты. Байчечекей бажырайып ачыла түштү. Эми балдар, сүйлөмдөргө көңүл бурабыз. Текст канча сүйлөмдөн тургандыгын жана аягына кайсы тыныш белгилери коюлгандыгын байкагыла. Сүйлөмдөр баш тамга менен башталып, алардын айтылыш максатына жараша аягына чекит, суроо жана илеп белгилери коюлуп жазылган. Эми алардын эмне үчүн антип жазылгандыгын талдап, алар кандай сүйлөм экендигин салыштырып далилдейли. Ой, мен кечигип калганмын го деген сүйлөмү күчтүү сезим менен айтылып, аягына илеп белгиси коюлду. Демек, бул илептүү сүйлөм деп аталат. Эй сулуу, саламатсыңбы?
деген сүйлөм баш тамга менен башталып, аягына суроо белгиси коюлуп жазылды. Бул суроолуу сүйлөм болот. Ал эми байчечекей сырттагы сууктан чыйрыгып кетти. Байчечекей бажырайып ачыла түштү деген сүйлөмдөр жай сүйлөмдөр. Анткени айтылуучу ой жайынча гана баяндалып, аягына чекит коюлду. Демек, сүйлөмдөр баш тамга менен башталып, аягына тиешелүү чекит, суроо, илеп белгилери коюлуп жазылат деген эрежени колдонуп, текстеги сүйлөмдөрдү талдадык. Ошону менен бирге эмнени байкадыңар? Ооба балдар, сүйлөмдүн бул түрлөрү аркылуу үн кубултуп, көркөм окуу керектигин байкадыңар. Анда бүгүнкү сабакта коюлган максатка кайрылсак, болуп калды жазгубак чыгармасынын мазмуну жаз жөнүндө экендигин түшүнүп, анын автору Байдылда Сарнагоев экендигин билдиңер. Ошондой эле жаз кабарчылары болгон каармандарды атап, салыштырып, жыйынтык чыгара алдыңар деп ишенем. Ырды көркөм окууга машыгып, Тоборсуйт, Кымпыят, жаз кабарчылары деген сөздөрдүн маанисин түшүнүүгө карата сүйлөм түздүңөр. Сүрөтүн тарттыңар. Ошону менен бирге сүйлөмдөр баш тамга менен башталып, аягына тиешелүү чекит, суроо, илеп белгилери коюлуп жазылат деген эрежени колдонуп, текстеги сүйлөмдөрдү талдадык. Ал белгилер чыгарманы үн кубултуп, көркөм окууга жардам бере тургандыгын түшүндүңөр. Уккан сөздү эсине, түйүп калуу эстүүлүк. Бир көргөнүн унутпай, билип калуу эстүүлүк. Андыктан бүгүнкү укканыңарды жана көргөнүңөрдү эстен чыгарбай, туура колдонгула. Мыкты окурман аталып, көркөм, так, түшүнүктүү сүйлөгүлө. Сөз байлыгыңарды өнүктүргүлө деп, силерге жагымдуу маанай каалап, бүгүнкү сабагымды аяктайм. Саламатта болгула.